1924 жылы Кыргызстандын биринчи милиция бөлүмдөрү менен бирге материалдык-техникалык камсыздоо кызматы түзүлгөн. Бүгүнкү күндө Ички иштер министрлигинин финансы чарбалык камсыздоо башкы башкармалыгы болуп түзүлүп, милициянын полковниги Сарыбаев Дарыйел Турганович жетектеп келет. Бул бөлүмдүн негизги милдеттери төмөнкүлөр болуп саналат. Республиканын аймагында жайгашкан ички иштер органдарынын бөлүктөрүн жана ички аскерлерин, курал-жарак, ок-дарылар, жабдуулар, байланыш каражаттары жана аларга запастык бөлүктөр, күйүүчү майлоочу материалдар, эмеректер, кийим-кече жана тамак аш азыктары менен камсыз кылуу. Ошондой эле негизги милдеттеринин бири капиталдык курулушту жүргүзүү жана ички иштер бөлүмдөрүнүн имараттарын тейлөө. Материалдык техникалык жактан камсыз кылуу бөлүмү, Ысык Көлдүн жээгиндеги аалам эс алуу үйүн жана Жениц атындагы ден соолукту чындоо лагерин, балдар бакчаларын, тигүү ателиесин, басмакананы, динамо фабрикасын тейлейт. Андан тышкары ички иштер органдарынын кызматтарына жана ички иштер органдарынын башка бөлүмдөрүнө методикалык жана практикалык жардам көрсөтүү. Ошондой эле материалдык, техникалык жана аскердик ресурстардын жана кызматтык автотранспорт каражаттарын туура пайдаланылышына жана сакталышына инспекциялык контролду жүргүзүү болуп саналат. Ички иштер министрлигинин финансы экономика башкармалыгына иштердин кеңири чөйрөсүн аткарууда 9 бөлүм кирет. Жана ички иштер министрлигинин финансы чарбалык башкармалыгынын карамагында ички иштер министрлигинин 9 бөлүмү карайт. Ошондой эле Ички иштер министрлигинин финансы чарбалык башкармалыгынын басмаканасы 1940 жылы Ички иштер министрлигинин кызматтык, жашыруун, адабияттарды, бланк продукциясын, күбөлүктөрдү жана башка аткаруу үчүн көмөкчү ишканасы катары түзүлгөн. Басмакана өзүнүн иштеген бардык жылдарында колдо болгон жабдууларды пайдалануу менен республиканын ички иштер органдарынан борборлоштурулуп, бардык зарыл болгон документтер менен камсыз кылып, бетме-бет газетасын чыгарып турган. Акыркы жылдары түздөн-түз ички иштер министрлигинен, облустук ички иштер бөлүмдөрүнөн жана айрым шаардык, райондук органдардан буйруктар түшүп келет. Типографиянын өздүк курамы ишиндеги жогорку көрсөткүчтөрү үчүн бир нече жолу арда грамоталар менен сыйланышкан. 1983 жылы өздүк курамга коммунисттик эмгек коллективи намы дагы берилген. Басмакана түзүлгөндөн бери анын алпарган ишмердүүлүгүндө көптөгөн жетекчилер эмгектенген, ал эми азыркы күндө чоң иш тажрыйбасына ээ болгон Айбек Кулжанов жетектөөдө. Бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин финансы чарбалык камсыздоо башкы башкармалыгынын алпарган иштерине кайрылсак, 3 жыл ичинде Бишкек жана Ош шаарында, Чүй, Жалал-Абад, Баткен жана Нарын областарында 68 объект жаңы курулуп бүтүп ишке берилди. 39 объект оңдоп түзөөдөн өттү, 41 объектте оңдоп түзөө иштери жүрүп жатат жана 22 объектте курулуш оңдоо иштери пландалган. 2024 жылдын 4 ай ичинде 40 объектлеринде курулуш монтаждоо иштери жүрүп жатат. Анын ичинде Бишкек шаарында, Чүй, Ысык Көл, Жалал-Абад областарында. 14 объект оңдоп түзөөдөн өттү. Бишкек, Ош шаарында, Ош, Чүй, Жалал-Абад, Баткен жана Нарын областарында 26 объектте оңдоп түзөө иштери жүрүп жатат. Ошондой эле Бишкек шаарында бала бакча, Чүй областык ички иштер башкармалыгынын кайгылуу күзөт кызматынын кызматкерлерине казарма жана атчандар взводунун аттарын кармоочу жай салынууда. Андан сырткары Кыргыз Республикасынын ички иштер органдарынын өздүк курамына 2021-2023 жылдары формал кийим кечектер менен камсыздалып, 3 жыл ичинде жалпы суммасы 185 миллион сомдон ашык акча каражатын түзгөн. Ал эми 2024 жылдын апрель айы ичинде республика боюнча ички иштер органдарынын өздүк курамына жалпы суммасы 32 миллион сомдон ашык акча каражатына формал кийим кечектер таратылып берилди. Ички иштер министрлигинин материалдык техникалык базасын чындоо максатында 3 жыл ичинде 457 дана автотранспорт каражаттары баланска алынган. Алар кайрымдуулук түрүндө 221 дана, гуманитардык жардам түрүндө 33 дана, башка мамлекеттик түзүмдөрдөн 128 дана, мамлекеттик бюджеттин эсебинен 75 дана уна баланска алынган. Ошондой эле Ысык Көл областык ички иштер башкармалыгынын туристтик экологиялык милициясына 2 дана сууда жүрүүчү гидроцикл жана Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын чек ара кызматынан 5 дана чиркеч талаа ашканасы алынган. Андан тышкары 2023 жылы 12 ай ичинде мамлекеттик бюджеттин эсебинен алынган мото транспорттук каражаттар 21 дана. Ал эми 2024 жылдын 4 айында 121 дана автотранспорттук каражаттар алынган, анын ичинен кайрымдуулук түрүндө 118 дана, башка мамлекеттик органдардан 3 автоуна алынган.
Чарбалык жана азык-түлүк менен камсыздоо боюнча компьютердик жана уюштуруу техникасы менен жалпы суммасы 37 миллион сомдон ашык. Кыргыз Республикасынын ички иштер органдарынын өздүк курамы 2021-2023 жылдары компьютердик жана уюштуруу техникасы менен камсыздалган. 3 жыл ичинде жалпы сарпталган суммасы 392 миллион сомдон ашык акча каражатын түзгөн. Ал эми 2024 жылдын 4 айында чарбалык жана азык-түлүк менен камсыздоо боюнча компьютердик жана уюштуруу техникасы менен камсыздоо боюнча жалпы суммасы 37 миллион сомдон ашык акча каражатын түзгөн. Объекттердеги оңдоо жана курулуш иштери, аскер бөлүктөрүндө кызмат өтөө, өзүнүн кызматтык милдеттерин сапаттуу жана натыйжалуу аткаруу, чек ара заставаларында коопсуздукту камсыз кылуу, министрликтин кызматкерлеринин үй бүлөлөрү үчүн мүмкүнчүлүктөрдү камсыз кылуу үчүн ыңгайлуу шарттарды түзөт. Өз кезегинде бүгүнкү күндө Ички иштер министрлигинин борбордук аппаратынын имараттарындагы жана объектлериндеги окуу жайларынын жана бала бакчаларынын имараттарын, убактылуу кармоочу жайлардын, ошондой эле республика боюнча райондук жана айылдык милиция бөлүмдөрүнүн жана башка имараттардын курулуш монтаждоо иштери жана оңдолушу аяктады. Ал эми республика боюнча кээ бир ички иштер органдарынын курулуш монтаждоо объектлери бүткөрүү стадиясында жана пайдаланууга берүүгө даярданууда. Мындан сырткары азыркы күндө Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин финансы экономика башкармалыгы тарабынан 2024 жылга карата көптөгөн мерчимделген иштер бар. Алардын бири жакынкы аралыкта ички иштер органдарынын 29 жаңы имараттарын жана курулмаларын куруу. Азыркы күндө бул мерчимдерди аткаруу үчүн башкармалык тарабынан уруксат берүүчү документтерди таризддөө жана иштеп чыгуу боюнча иштер жүргүзүлүүдө.